Албетте, мынау кагаздарга маани бергенибиз бул ошол адамдардын ичиндеги чыгып аткан проблемалар, ошонун бардыгы. Бул жерде айтат, ассаламу алейкум, халал харам тууралуу кеңири түшүнүк берсеңиз. Мисалы, христиан шиялардын халал деп саткан эттери дейт. Урматтуу бир туугандарым, халал жана харам маселесинде адегенде бул этке байланат. Эгерде ошол шарият боюнча желе турган жаныбарларды шариаттын тартиби менен союлганда гана адал болот. Шарият боюнча ошол бизде эмне? Уйдун эти, жылкынын эти, топоздун эти, буйволдун эти, андан сырткары кой эчкинин эти бардыгы адал. Жирафтын эти дагы адал, мисалы үчүн. Урматтуу бир тууганым, анан чочкойнун эти бул арам, билебиз. Тоок, өрдөк булардын канаттуулардын бардыгынын эти адал, жыткычкан айвандардын эти арам, мисалы үчүн бүркүттүкү, жорунуку, булардыкы арам болуп эсептелет. Андан сырткары адал тамак болуп, бирок ал бузулуп, отравление кылып кое турган болсо, бул дагы арамга чыгып калат. Кээ бир тамактар эскирип калса, жесең арамга чыгып калат. Орусияга караганда силерде адалга көбүрөөк маани берилет экен. Анткени мыйзам сакталган жерлерде адалды арам дей турган болсо чоң скандал чыгып кеткен себептен мен айтат элем, Европанын өлкөлөрүн дээрлик бардыгында, Американын бардыгында эгерде адал деген белги коюп ошол сатыла турган болсо анда буга коркпой мамиле кылса боло берет. Биздин Кыргызстандын өзүндө проблема. Адал деп жазуу болсо дагы жегенден коркосуз, анткени бизде мыйзам иштебейт азыркы чейин көп учурда. А мыйзам иштеген жерде эгерде адал деп аткан болсо анда ага маани бериш керек. Христиандардын анан жанагы иудаизмдердин эттерин жесе болобу? Болот. Макру, бирок дүрүст болот эгерде өздөрүн жолу менен сойсо. Орусияда христиандар христиан динин карманбай калган себептен алардыкын жегенге биз батынбайбыз. Анан бул жердегилер деле христиан болгон менен чиркөөлөр бош болуп, христианды карманбай калгандыктан алардыкын жегенге болбойт. Ал эми жөөттөрдүкү бар, иудаизм карманган, булардыкы адал. Булардыкы неме деп коет? Хашер, кантет? Кашер, а? Аны жесе болот. Эгерде адал эт жок болгон болсо ошого уруксат берилет. Анткени мисалы үчүн Орусияга келгенде Аэрофлоттон биз халал дегенден көрө ошо кашерди көбүрөөк сурайбыз. Анткени ал жөөттөр динин карманышат, ал эми христиандар динин карманбай калды деген сөз болот. Шиялардыкы боюнча акыйда маселесинде проблемалары бар болгону менен, бирок кыбыланы карап мусулман болгон себептен алардын эттерин биз коркпой эле жеп басып жүрөбүз. Анткени ла нукафиру ахлал кыблати, кыбыла карагандарды күфүргө чыгарбайбыз деген этикадыбыз бар биздики. Ал эми андан башка мына мысырлыктардыкы, түрктөрдүкү, бул араб туугандардын бардыгыныкын адал дегендерин коркпой эле жей берсек боло берет. Бир маселе бар, кээ бир учурда биз жанагыдай илимсиздикте айнан чектен чыгып кетебиз дагы бардык нерсени текшергенге өтүп алганбыз. Кантип сойдуң, оң жака жыгыттың, сол жака жыгыттыңбы, бисмиллянын бысын кантип айттың, ийсин кантип айттың, сыын айтканда сы дедим же сы дедиме деп отуруп ошол бардыгын арамга чыгарып алгандар бар. Буларды биз айтабыз чектен чыгып кетүү деп айтабыз. Чектен чыгып кетүү мына ошого окшогон адамдар барып отуруп Кудайдын каарына калып калат. Мисалы үчүн Курани Каримде Бакара сүрөсүндө келет да, уй сойгула дегенде кандай уй соебуз, эркек бурга ачыбы дейт. Анан мындай десе уйдун мүйүзү болуш керекпи жокпу дейт, өңү сарыбы кандай деп отуруп ошол өздөрүнө кыйындатып алгандай кээде кээ бир адамдар тактайм деп отуруп өтө бир кыйын абалга келтирип койгон учурлар келет. Ошондуктан эгерде Европа өлкөлөрүнүн биринде адал деген ачык жазып илип алган болсо анда ага шектен эч кандай кереги жок. А мыйзам сакталбаган жерлерде анда адал деген ишенбеш керек болот. Анткени Кыргызстандын өзүндө адал эмес адал деп айтып аткандарды биз көрүп билип жүрөбүз, урматтуу бир тууганым. Бул да ошондой экен, халал деп жазылып турган жерден эт алып жесек бизге тийген таасири. Адал эт, арам эт, арам эт жеген адамдын дубасы кабыл болбойт, акыл эс төмөн болот. Андан кийин ошол арам
келгенден кийин барып-барып туруп ибадаттын да калыс кылып коёт. Бирок Европа өлкөлөрүндө халал деп жазылган маселеге маани бериш керек. Мисалы үчүн Сауд Аравиясына Бразилиядан эт келет адал деп, тоокун эттери. Анан көптөр Бразилиядан каяктан адал болсун деп бирок алар түшүнбөйт. Ошол иштеген бар Пакистан тарекенин билбейт. Алар дүйнөлүк базар, базарга адалет чыгарыш керек араб дүйнөсүнө. А эч хазиндер мусулман эмес болгону менен бразилиялыктар. Бирок иштегендердин баардык атайын Пакистандан кызматчылар алып келет дагы ошол базарга чыгарыш керек. Анткени бир жолу скандал чыккандан кийин ал өзүнүн базарын жоготкусу келбейт, урматтуу бир тууганым. Биз билебиз, мына Венгриянын өзүндө бир жолу жылкын этин кантип киргизип коюп дүйнөсүндө скандал болгондугун билебиз да. Адам укугу сакталган жердин баардыгында адал деген кишенген, бул жакшы маселе. Бул жерде жол кире акысы жок жүрсө кандай күнөө? Кээде чындап эле салып алганга мүмкүнчүлүк жок болуп калат дейт. Негизи ал асыл жол кирени төлөш керек. Анткени анын каржаты кетет, урматтуу бир тууганым. Колдон келишинче төлөгөнгө аракет кылыш керек. Анан бирок жок болуп калган учурда эгер ушул иштеп аткандар сиздерге мындай бир кичипелдик менен мамиле кыла турган болсо, менде тыйыным жок эле деп ошону түшүндүрүп айтсаң макул болсо, кээ бир учурлардан да ага макул. Анан бирок макул деп кеч келе ошону пайдалана берген, албетте бул жакшы эмес. Ал эми кимдин мүмкүнчүлүгү болгон болбогондугун урматтуу бир тууганым адам өзү билет. Адам адамды жумушка киргизип, ортодон пайда көрсө кандай болот дейт. Бул болот. Бирок ай сайын айлыгыңа берип турасың деп ошону байлап койгон туура эмес болот. Мага иш таап берсең, сага мынча акча берем да акчанын суммасын белгилеп алып туруп, иш таап бергенден кийин ошол акчанын суммасын төлөп берсе болот. Мисалы үчүн сен мага жумуш таап бере аласыңбы, сага ушунча акча берем десе макул деп издеп таап берет, бирок сумма белгилүү болуш керек. Анан мен сага таап берем, бирок айлыгыңдын 10% берип турасың 10 ай десе бул жакшы эмес. Ошол сумма белгилүү болуш керек сделкада. Мисалы үчүн мен сага 1000 сом акча берем, мага жумуш таап бер. Же ушундай жумуш таап берсе мынча акча берем деп акчанын сумманы тактап алган болсо, анда жумуш таап бер, тыйынды берсе болот. А Орусияда иш таап бергендер эмне кылат экен? Жумушка киресин, ошол айлыгыңы мага 3 ай бересин, же болбосо ай сайын мага 10% берип турасын деген келишимдер, булардын баардыгы арам, булар туура эмес. Адам акысын жегендикке кирет. Бирок жумуш таап бергенде, сделка кылганда мынча акча бересин же мынча акча берем деп акчаны тагайып жумуш таап берсе, анда болот. А ошол бере турган акчаны ай сайын бөлүп берсе зыяны тийбейт. Мисалы үчүн 1000 сом акчаны ай сайын 100 сомдон берсең, анда боло берет. А бирок так эмес сумма болуп туруп анан бере бересин десе, бул арам, бирөөнүн акысын эмне акысыз жегенге барабар эсептелет. Апасы кызын тосуп суроону түшүнбөй атам, апасы кызын Атасы кызын тоссо болобу деген суроо болуш керек. Жүгүнтпөсө деген бар кандай? Атасы кызын тосуп дейт. Атасы. Ооба, болот. Болот. Эгерде кыз кишилерди энеси караган жакшыраак болот, бирок наристе убагында анда ошол атасы кызын тоссо, жүгүнтсө болот. Памперс кийгизсе болот, бирок энеси караган жакшы, урматтуу бир тууганым. Энеси караган жакшыраак. Канчалык чоңойгонсо энесин өткөрүп бериш керек деген маани. А бирок ошол өтө жаш убагында эгер энесинин колу бошобой турган болсо, анда кыздарды жуунтуп караганга атага уруксат берилет. Бирок ошону милдет кылып бербеш керек. Кыздар энеси өзү жуунуш керек эреже боюнча кыз кишилерди. Анан энеси өтө зарыл болуп калып, ишке кетип калып, башка болуп кээ бир учурда айтышат да, магачы ошол дайыма атасы жуунтат дейт да, 6-7 чыгып калган кичине кыздарды дагы деп. Бул жакшы эмес. Бул жакшы эмес маселе. Аны көтөрүсүн, карасын, үйдү тең бөлүп алысын, бирок жуунткан маселесин, тоскон маселесин да ошону аял өзү аткарыш керек колдон келишинче. Квартиран мисал 5 кишиге деп берет. Бирок кээде биз 6-7 киши болуп хозяинден жашырып жашап алабыз, буга кандай болуп калат? Шарият боюнча үйдү арендага алганда үйдүн өзүнүн ээсинде эсептелинет. Канчадан кирди, канчадан чыгат ал өзү билет. Ал ошентип 5 адам деп айтса дагы, бирок ал шарт бизге ылайык келбеген шарт. Элдердин шарты качан туура келет бизге? Динден каршы келбесе. Динибизде бирөө үйдү ижарага алган болсо, ал өзү билет. Бизде деле айта берет, туугандарың келбесин, балаң жок болсо, палан түкү макул деп алып, туугандарың баарын чыгып жашай берсең, ал зыяны тийбейт.
Şariat boyunca icarağa alğan üy, bul özün satıp alğan üydü, özün üyün özün bilesin, ötüğünü tör bilesin. Бирок бир гана жери бар. Ошондой убакта жана сууну адамдын санына төлөй турган болсо, анда көп адамга төлөгөнгө туура келет. Ошон үчүн биз квартира алып аткандарга айтабыз, силер адамдын санына эмес, иштетилген сууга жараша төлөй турганды тартип киргизсеңер жакшы болот деп. Түшүнүктүү турганым. Намазды каза болуп кеткен үчүн метродон, автобустан окусак болобу дейт. Каза болуп кетпеш үчүн, ооба. Ооба. Эгер де сен метродо кетип атканда саатын карайсың, эгер де сен барып үйгө жеткенге чейин намаздын убагы чыгып кете турган болсо, анда отурган метродо кете бересиң. Эгер де барса намаздын убагы чыга элек убакыт бар болсо, анда эмне барып окуган жакшыраак болуп эсептелет. Ошо метродо окуп атканда сүннөт намаздарын окуп койсоң деле болот. Эптеп эле парзга жыгылып алсаң эң жакшы маселе, урматтуу бир тууганым. Анан бирок эч ким эмес, бош болуп өзүң менен өзүң кетип атсаң, анда нафил окусаң деле макул. Легалдуу жүрүш үчүн Кыргызстанга жана окуя. Кыргызстан түшүндүм. Легалдуу болуш үчүн бул жака келип мен деген жанагыдай эмен башкача мен деген гей болуп кеттим, лесбиянка болуп кеттим деп же болбосом мен башка динге өтүп кеткен үчүн Кыргызстандан кубалап атат деп менин саясий көз карашым үчүн деп же диний көз карашым деп анан бул жака келип бул жерден документ алып ушул жака мындай бир эме атуулдук алганга болобу деген маселе. Эгер башка жолу болсо башка жол жакшыраак болот. А бирок башка жолу жок болсо ага деле макул. Ага деле макул. Анткени эмне үчүн нормально жашап келип жашай турган болсоң сага бербейт дагы сөзсүз түрдө эле кей болуш керекпи? Эмне кыласың? Анан ошондой кааласа демек ушуларга мамиле ушундай кылыш керек. Биз текшерип көрөсүн. Текшерип да көрөт дейт. Текшерип кантип текшерет аны? Проверка кылып анан да кылып берет. Здесь уточнение нужно, потому что народ, когда говорит про это, да, сдают, они вынуждены обманывать. Поэтому вопрос надо с этой точки зрения смотреть. Шариат мы можем обманывать или нет? Мы не можем обманывать. Без алдай албайбыз. По поводу проблем, они должны быть на самом деле действующие проблемы, чтобы для того, чтобы получить или сохранить свою религию. Поэтому это с другой точки зрения. Посмотрите, это нелегко говорить. Ан түшүндүм мен. Алдаш керек дегенди бул кыш айтканга чейин деле ошон үчүн болот деп айтып атам. Кээ бир аалымдар такыр алдабаш керек болбойт деп айтышат да. Анткени мен укугум бар. Жашаганга ушул жака келип дүйнөнүн кайсыл бир жерине мен жашагым келсе мен эмне үчүн тосуш керек башка бирөө? Кудайым жараткан жер Швецияда, Кыргызстанда, башка жерде дагы. Эгерде мен жөн эле келип жашагым келип атат деп айтсам мага бергиси келбей атат. Бирок сөзсүз түрдө мен башка динге өтүп кетишим керек же башка бир көз карашым жанагындай бир өзгөртүшүм керек болуп ошондо гана бере турган болсо эмнеге мындай адилетсиз шарттарды коюп атышат булар? Деги ушул койгон шарттар туурабы жокпу? Мен нормаль жашаган болсом дини менен чыкпасам булар кабыл албайт экен дагы эмнеге дини менен чыкса эле кабыл алат экен булар? Демек коюп аткан шарты туура эмес. Ошон үчүн биз ушуларга мындай бир жалган айтканга туура келет урматтуу бир тууганым. Бул Америкага барса ушул суроону бизге ушундай кылып беришти. Адал оокат менен келип багайын, өзүм динимди сактап атам, эркекмин кадимкидей, кадимкидей аялмын, мен эч кандай проблемам жок менде десең, анда бербейт экен. Эмнеге сөзсүз түрдө бузуку болуш керек боло? Эмне үчүн мен укугум булар тебелеп атат деген маани? Албетте, шарият боюнча жалган айткан бизде арам. Бирок бир гана учурда эгерде аялы менен күйөөсү бири бирине жагынуу үчүн гана сен сулуусуң, сенин тамагың жакшы деп айтса бул жалганга кирбейт. Экинчи башка бир нерсеси мамлекеттик кызыкчылык болуп калып, сен колго түшүп калсаң, сенден сураса сен мамлекеттик сырларды айтпай жалган айтсаң болот. Үчүнчү бир түрү бар, эки адамды жараштыруу үчүн сен ошолорго сен жөнү жакшы пикирде, сен жөнү жакшы пикирде деп айткан болсо бул дагы жалганга кирбейт. Ошонун катарына биз ошону кошкубуз келет. Анткени жан багуу парз. Эмне үчүн сөзсүз түрдө бизде Кыргызстанда билесиңер айт деген бар. Анан айтта бардыгы адамдар туугандарын кыдырышат, бирок адам өлгөндөрдү үйүн кыдырышат да Куран окутушат. Анан мен айтам да, биздин үйгө эмнеге айтта келбейсиңер туугандар силер? Апабыз өлдү келдиңер, өлө электе келген жоксуңар. Демек айттап келүү үчүн өлүш шартпы сөзсүз түрдө бирөө? Өлбөй эле келе бербейсиңер деген ошон үчүн эмне үчүн мен Швецияга жашай турган болсом сөзсүз түрдө кей болушум шартпы же болбосо башка динге өтүшүм шартпы? Эмнеге мага жөн эле оңойдорду бере бербейсиң?
Демек шарт туура эмес болуп атпайбы? Ошол себептен гана башка жок болсо. Бирок ушака келип жан багышын жолом эле башка жака баргандан жан багалбай айткан болсоң, анда ошо уруксат деп ошону биз айтып келебиз урматтуу бир тууган. Бирок бул башка жолу жок болгон болсо. Анан албетте кээ бир шейхтер жок, бул да ошого кошуш керек, башка дейт. Эгер андай болгон учурда ага биз жок кошула албайт элек. Башка улутка христианга тийип, ал мусулмандыкты алса болобу дейт. Ошондо мусулман боло албаса толугу менен дейт. Башка турмушка чыгыш үчүн ал мусулман болуш керек, андан кийин гана нике кыйылат. Эгерде башка бир христиан дининдеги, иудаизм дининдеги же бир жана буддист, муддисттерге күйөөгө тие турган болсо, нике кыйылган нике, бул нике жок, зына эсептелет. Ал качан калима айтып ла илаха иллаллах мухаммаду расулуллах дегенден кийин ана мусулман болот. Бирок ичинен кирбесе аны биз биле албайбыз. Ичинен бизде аппарат жок бизде. Биз ошо чыртына карап, ушуну мусулман экен деп билип нике кыябыз. Ошо биздин бир кыргыз кыз шведке турмушка чыкканда мен нике кыйгам. Бир немечке нике кыйгам. Келим айтып мусулман болуп шарттарын билип, ушул динге кирдим деп айткандан кийин, урматтуу бир тууганым. Анан ага чейин нике кыйылбайт. Эгерде ошо жашап жүрүп, кийин күйөө мусулман болсо, никени кайра жаңадан кыйыш керек. Ага чейин жашоосу зына болуп эсептеле берет. Жашоо зына болуп эсептеле берет. Ал эми мусулмандар башка динден алса болот, христиан же жанагыдай иудаизм дининдегилерди, бирок алар дагы афифа болуш шарты менен, такво болуш шарты менен. Түшүнүктүү туугандар, макру. Бул жакта намаз окуганда Аллаху акбар деген сайын колдорун көтөрүшөт, биз өзүбүзчө билгенде окуй беребизби? Ооба. Ошондой намаз окуган пайгамбарыбыз алейхиссалам дагы, бирок кийинчерээк аны таштаган. Анткени исламдын башында кол көтөрүп окулгандагы көп нерсе болгон. Исламдын башында да намаз окуп сүйлөй беришкен, ал эмес башында жанагы арак ичип деле намаз окуган учур болгон. Ошон үчүн биздин айтпадыбы президентибиз, арак ичсе боло берет, молдолор бекитип коет деген, ал ошо дагы кичине окуса билип алат эле бардыгынчы. Анткени башында арак арам эмес болчу да, иче беришчү бардыгы. Анан аракты дароо эле арам деп койсо эч ким кайтпай коюшу ошон үчүн айткан, аракты намаз окуп атканда ичпегиле деген аят келген да. Адамдар арак ичет, намаз окуганда ичпей коет. Ошондо түндө ичип анан күндө ичпей калышкан. Ошентип отуруп барып арак арам делгенде, арактар төгүлгөндө Мадинанын көчөлөрүнөн арак кадимде сел болуп аккан. Анан кээ бир адамдар Куран окуганда ошол жана аракты намаз окуганда ичпегиле, азаз ичсеңер деген окуп алып туруп, ошону молдодо жашыра берет деп айта беришет да, жок молдодо жашырып болгону бул жанагы эмне тадаруж деп коет. Мындай тепкич тепкич менен ошол арак арам болгон. Биринчи аракты намаз убакта ичпегиле, анан барып биринчи мас болгон ичпегиле деген. Ичкиле бирок мас болбосоңор боло берет, сөзүңөр өзгөрбөт, ошондо отуруп келген. Ошол сыяктуу мындай бир тепкич менен келгенде арак этегинде арам болуп, ошол сыяктуу намаздын башында адамдар сүйлөй беришкен, кыймылдай беришкен, анан пайгамбар тыйган. Ошон үчүн кээ бир алымдар колун көтөрүп намаз окуган, ошого чейинки мурдагы доордогу аракеттер менен биз айтабыз, жок ал мансух болгон, ошондуктан колду көтөрбөй окуган сүннөт. Бир гана жерде айт намаздар да жанагыдай намаздын башында кол көтөрүлөт, ошону сүннөт деп билебиз. А бирок кол көтөрүп окуган бир туугандарга каршылык көрсөтпөйбүз, алар да өзүнүн далилин карманып атат, бирок биздин далилибиз күчтүүрөөк деп өзүбүздүн жол менен жүрө беребиз. Пайгамбарыбыз алейхиссалам бир жолу мешитке киргенде баардык кол көтөрүп окуганын көрүп, эмнеге намазыңа тыштан окубайсыңар деп айткан хадис бар. Ошон үчүн биз аларды мансух деп билебиз. Кыргыздар чачырап ар кайсы жака кетишип, кыргыздар азайып жоголуп баратабыз. Шайлоо башталып 2-2 мушташып бөлүнүп калдык. Кээде 7 бөлүнүп кетебиз. Кыргызстан биригип кыргыздарды бириктирип чогулткан лидер келиш үчүн эмне кылыш керек? Эми лидерди асмандан түшпөйт да. Лидерди тууш керек бирөө. Аны бирөө туудуруш керек, бирөө багып чоңойтуш керек. Ошого ата энеси халал болуш керек. Анан халал тарбия болуш керек. Ошол айтып аткан сабак ошол лидер чыкканга болгон аракет, урматтуу бир тууганым. Же ошого аракет кылышыбыз керек бардыгыбыз. Анан эми муну чачырап ар кайсы жака кетип аткан 6 миллион кыргыз деп айтабыз, бирок каякка барсаң толук эле кыргыз жүрөт. Айтасың берекелүү эле экен бул. Каякка барсаң ошол жака. Эч ким жок жака барсаң. Абдышүкүр Ажыкобов бир Москвага барып чекерге жаткырышкан экен, анан бассейни бар экен. Анан бассейнге барып сууга түшөлү деп бар дейм, кыргыздар жокпу десек. Эко сууга ажекелер кандайсыңар дейт. Айтты кой биякта дагы бар экен. Толтура. Сибирге барып, кар болгон жерге барып, ушака барып туруп, анан тамак аш балык жеткен жерге кирсең, кыздар жүргөн болот. Ажеке каяка отурасыңар дейт. Уй алып кеттик.
Гостиницага барсам бүт япондор иштеп Москвада. Анан мен айттым, япондор бизге окшош болот экен деп сүйлөп атсам, ачыкке биз кыргызбыз дейтчи. Анан айтам, баз эле кыргыз жаман берекелүү экен депчи. Анан чачылып кетип атканы бул албетте мындай бир ырык кыз деп кетет да бардыгычы. Бирок алар жакшы болуп келип атышат. Мен айтат элем, ушул жерде жүргөн биздин кыргыз балдар кыздар, мен сурап атам да, сурап атсам, 7 жылдан бери иштеп атам, 3 жыл иштеп атам, 5 жыл иштеп атам дейт да. А мен ушул жерде окуп атасыңбы деген суроону берип атам да. Бул жерде жана шведтердин тилин үйрөнгөндө жөн эле 70 сөз үйрөнүп алып эле каяка барасың, бияка келесиң деген ал сөз анын кереги жок андай сөздүн бизге. Ушулардын түшүнүп жөрө турган керек. Дүйнөдө эң чоң университеттердин бири ушуларда, ошо университет бүтүргөн бизге кыргызстандыктар керек. Урматтуу бир тууган, курсак ырыскы Кудай Таалам өз кепилдигин алган. Ошон үчүн бияка келип 10 жыл жүрүп окуба кете турган болсоң, анда сен бизге жакшылык кылган жоксун. Эгер сен мамлекетте өнүктүрөм дей турган болсоң, ушул жерде тартипти үйрөнүп барышың керек. Ушул жерге окушуң, ушул жерде үйлөнүп, балдарыңды окутуп, ошону апара турган болсоң, сен эң жакшы пайдаң ошол болот. Курсагың тоюнго сүйүнүп жүрө бербесең, курсагым тоюп атат, мунча евро алдым, болдукташым керек жок. Сен иште ушул жерде, үйлөн, балдарыңды окут, ыйман тарбия бер, ушулардын илимин алсын, барсын. Мусор салган маданиятын көрүп атабыз, жолдордун курган маданиятын көрүп атабыз, велосипед тепкендердин маданиятын көрүп атабыз. Жаратылыштыга эми мусулманчылыктын бардыгы ушул жерде бар. Бир эле мусулманчылык жок да, калганынын бардыгы бар. Жаратылышка кандай мамиле кылыш керек, жолду кантип салыш керек, сууну кантип тазалаш керек, келесек элик оттоп жүрөт. Бизде элик эмес, өзүң эчкиң антип оттобойт, качып кетет. Мисалы үчүн. Ошентип кантип мамиле кылыш керек, мисалы үчүн. А бизде эңкесең өрдөк качат, биякта таш ыргыстан кайра чуркап келет дейт, жем экенби деп мисалы үчүн. Демек ошонун бардыгын бизге алып барыш керек. Ошону бизге мусулманчылык талап кылат, урматтуу бир тууганым. Ушундай таза болгондо. Дааратканага кирип атабыз, тамак жеген жака кирип атасың, бардыгы таптаза, а бизде мындай эмес. Эмне үчүн? Анткени бизде мусулман бар, ислам жок. Ислам бар, бир жерде мусулман жок болуп аткан сыяктуу. Эми силер барсыңар, бирок жалпы элдерде айтып атабыз. Ошон үчүн бир жерден ошол үйрөнүп барыш керек, урматтуу бир тууганым. Экинчи бир маселе лидерлерди адамдар анан заман жаралышына себеп болот. Ушинтип издеп атканыбыз өзү ошолордун чыгуусун аз калгандыгынын белгиси. Манас кайяктан чыккан билесиңерби? Кыргыздар Алтайдан көчүп барып, жолдо жүдөп, эмне кылышты билбей чачыранды болушуп, бири тоодо, бири белде өлүп, анан ошол Манас атабызды эстешип, ушундай адам болсо деп Алтайда туулган, бияка келген, бияка келген деп атпайбы? Анан адамдардын көңүлүндө, ичинде, жүрөгүндө Манас пайда болуп, анан Манас эпосу чыгып атат. Манастын башында келет го, жарымы жалган, жарымы чын, жарандардын көөн үчүн деп. Кээ бир окуялар жок, Манастын окуясында болгон эмес, бирок адамдар ошондо элестетишкен. Азыркыдай эле лидер элестетип атканда эле Манасты элестетип, Манас ошентип эмне жарыкка келген, урматтуу бир тууганым. Эми азыр биз аны чынбы, жалганбы деп анын генин текшере турган эмебиз жок. Чын деп этикат кыла беребиз, бирок ичинде көп нерсе кошулган ошого. Анткени адамдарда лидер керек. Азыркыдай учур болгон ошол убакыттай. Демек Манас жакында пайда болот деген сөз. Анын үчүн эмне биз кантип жардам бериш керек? Балким ушу отургандардын бирөө лидердин өзү, ушу лидердин атасы, чоң атасы болушу мүмкүн. Демек тамак адал болуш керек. Жашоо адал болуш керек. Мээ адал болуш керек. Ниеттер, ойлор, пикирлер адал болуш керек. Адал жашоо менен болгондо ошолордун бардыгы, урматтуу бир тууганым, келет. Анан биз ошол биякта шайлоо жөнүндө жазылып атпайбы? Шайлоо маселеси болгондо биздин адамгерчилик маселе аркада калып калбаш керек. Мен бир нерсени так билем. Биз депутаттар шайлаганда, президент шайлаганда 2-3 мушташып кетебиз го. А тигилер мушташышпайт чоңдор. Эки партия болуп биз мушташабыз, алар тияка барганда чогуу чай ичип жүрө беришет. Алар чоңдор биздики бири бирине куда, бири менен бири дос, ал эч убакта урушушпайт. Азыр президенттикке коюп аткандар деле бири менен бири катты урушпайт булар. Эртең эле кайра бири премьер, бири президент, бири министр болуп катташып, досмеяга чай ичип жүрө беришет. А сен өмүргө катташпай каласың. Ошон үчүн сен өзүңдүн өмүрүңдү текке кетирбе. Ошондой, мен муну колдойм, мен тигини колдойм деп базарда экиге бөлүнүп алышат кадимкидей. А тигилер тиякта куда бири менен бири. Тойго барсаң баардыгы чогуу отурган бол, бир жакшына болуп. А биз ошентип узучу болуп, ошон үчүн урматтуу бир тууган, шайлоого барганда ыйманыңды ортого коюп, кайсыга добуш берсем Кудайдын астында, мамлекет астында, элдин астында жүзүм жарык болот дегенди берип туруп, анан добуш бериш керек. Экинчи бир маселе, добуш бергенде сенин жакшы көргөн жетиштүү болбойт. Сен өтө турганда таразала биринчи, өтпөй турган бирөөгө добушуңду берсең, сенин добушуң чачырап кетти деген сөз болот. Түшүнүктүүбү? Жакшы адам бар. Эшмат
koydu prezident жакшы адам. Бирок мунун мүмкүнчүлүгү жок бул шайлоодо. Эң жакшысы ушул. Бирок мунун мүмкүнчүлүгү жок. Балким тыйыны жок реклама кылганга, балким колдоосу жок болушу мүмкүн да. Жакшы адам, бирок ал мында ага жылдыз жанган жок мисалы үчүн. Ага доошуңу бериши мүмкүн, бирок доошуң текке кетип калды. Андан көрө өтө тургандын ичинен кимиси жакшыраак болсо, ошого доош бергенин Кудай астындагы сени билдирип жаткарганын болот. Акчага чача берет доошуң минтип элечи. Мен муну жакшы көрөм, доош берем. Ал доош 1% Кыргызстан боюнча. Жылдыз жанган жок бул шайлоодо. Көрүнүп турат баары да. Ошон үчүн өзүң өзүң алдай бербешиңер урматтуу бир тууганым. Жинди чыгарам деп көп акча сурашат, ошол нерсе туурабы дейт. Негизи медицинада акчага эч качан аяшпайт. Европа аябай медицина кымбат билесиңер. Бул ошонун бир түрү. Ошон үчүн мындан мындай бир көп деле аалымда тескери пикир көрүшпөйт да. Бирок Кыргызстан шартында биз айтабыз, ошол дем салган молдокелердин бардыгы этият болгула, сурабагыла, бергенин алгыла, бербесе ыраазы болгула деп айтат. Анткени адамдар ошондон динден мындай бир көз караш жаман болуп калышы мүмкүн. Кой булар сата турбай динди деп. А бирок ал чындыгында медицинанын бир түрү. Бир ушундайлар барбы? Жокпу? Аса, бизде көп. Бала төрөлгөндө азан окутулбаса, чоңойгондо окутса болобу дейт. Чоңойгондо өзү деле мешитке барып угуп алат да аны эмне? Ошо жетиштүү болот. Азан окутулбаса мусулман эмес болобу? Жок. Ал ага ийман байланбайт. Азан айтылган сүннөт болгону кулагына биринчи кирген сөз ошондо калып калат деген сөз да. Билесиңер ушуну. Адам төрөлгөндө кулагына кайсы сөз биринчи кирсе, ошол ошону вирус катары калат да, ошо бир адам өсөт деген сөз. Билесиңерби? 80-жылы Москвада олимпиада болгон. Билесиңерби? Жанагы аюунун сүрөтү бар, 5 жанагыдай тегереги бар. Анан 90-жылдары көп орус кыздар төрөлгөндө негир балдар төрөшүптүр. Эмне десе, адамдар таң калат да, күйөөсү орус, өзү орус, бирок балдары негир. Негир көрө элек 5 жылдан бери. Көрсө 5 жыл мурда жанагы сүйүшүп калган негирлерден калып калыптыр дейт. Аял киши турмушка чыккан болсо, биринчи чыккан турмуштун таасири күйөөсү ал өлгүчө калат дейт. Бул ушундай бир иш, генетика, илим бар ушундай. Көгүчкөндөр бар го, кептерлер, порода кептерлер. Эгерде породасы бузукка кошулуп калган болсо, ал кийин эч качан аны оңолбойт дейт да. Жанагы сүттүү эчкилер, эгерде жөн текелерге кошулуп калса, кийин сүт азайып кетет булар. Порода бузулат. Ошол сыяктуу адам төрөлгөндө биринчи кулагына азан кире турган болсо, бул порода туура сакталып калды деген сөз болот. Мен мисал айтып бергем силерге, интернеттен уксаңар керек. Америкада болгон окуя. Мисирлик бала студент окуганы келет. Анан аялын аял эле окуп алыпты, тамака жейт экен. Анан аны деттомго эмне жанагыдай памперс алмасын ишке киргизип коюптур. Анан мусулман молдонун кызы эмне? Анан ким келсе эле кармап алып кулагына азан айта берет экен жаңы төрөлгөн балдарга, деттомдорго. Азан айтып жаткыза берет ушинтип эле мисирлик. Ага баш иши жок аныкы. Памперс аны азан айтат экен болду. Анан бала окуусун бүтүп кетет мисирге. Анан бир 20 жылдык болот го, биздикинде 20 жылдык буларда дагы бар экен. Кудайдын кудурети менен 3 жылкы балдардын бардыгы мусулман экен да, кийин келгенде караса мусулман, Америкада мусулман. Анда мурдагылар мусулман аз, бирок 3 жылкыларда жаңы келгендерде мусулмандар экен бардыгы. Анан таң калышып, бул эмне кандай мындай деп изилдеп көрүп акыранан кийин ошо бир мусулман иштеген жолукчан бир этегине чалынган бирөө бар эле деп чыкыртып келип сураптыр. Эмне секрет сенде десе айтыптыр. Менде секрет ушул эле, ар бир келген баланы жуунтуп эле кулагына азан айтып анан ороп памперс кийгизе берет элем депчи. Демек ошол азан кулакка кирген ошол жана ошо сиңип калат деген сөз урматтуу бир тууган. Анан киргенде эле акча, анан виза бирнеке кире берсе анда бөлөкчөрөк болуп калат да. Атыңды өзгөрсөң азан окутуш керекпи? Жок. Ат коюу, азан айтып эки башка маселе. Азан жаңы төрөлгөндө жерге түшүрбөй сактык кармап айтасың биринчи сөздү. Азан жетинчи эме, ат жетинчи күнү коюлат. Эгер ат өзгөрсө азан айтканын кереги жок. Экөө эки башка маселе. Азан адам төрөлгөндүгү үчүн айтылат да, жаңы төрөлгөндө ат жетинчи күнү башка адашып кетпөө үчүн айтылат. Анан аттын аты жок болсо кантип билесиң? Ошон үчүн ат азан эки башка маселе. Атын өзгөрсө азан айтылынбайт жаңыдан. Альбомдогу же телефондогу каза болуп калган адамдын сүрөттөрүн жок кылып салуу керекпи дейт. Негизи сүрөткө түшүү көп жакшы эмес. Анан бир өлүп калсаң жок кылып салуу дагы шарт эмес. Кол менен тартылган сүрөт арам,
ал тартылган үйгө периште кирбейт. Ал эми фотоаппарат менен тартылган, камера менен тартылган сүрөттөр, булар сүрөт эмес, булар шоола. Күзгүнүн өзү сакталып калат, анан жоголбойт деген сөз да. Ошон үчүн Египетте Ханафи аалымы Мухаммад Бахит Мутии айткан, камера менен тартылган сүрөттөр сүрөт өкүмүнө кирбейт деп айткан. Бирок Индия, Пакистан аалымдар азыркыга чейин сүрөттүн бардыгы болбойт деп талашмасын. Ошон үчүн биз сүрөт көп түшө бербейбиз. Өтө зарыл болсо гана түшөбүз. Анан өлүп калган түрүнүн айырмасы жок. Биздин сүрөтпү? А, иншалла, иншалла. Куран окугандан кийин кандай багыштоо керек? Сөз түрдө колуң ачып алып, анан кийин паланча түкүнчөгө багыштадым деп айтыш шарт деле эмес. Сен ниетиңде Куран окуп атканда ошого соо барсын деген ниетиң барго, ошол жетиштүү болот. Анан антпесең биздикилер жетпей калды деп айтат да. Өзү Куранды 3 мүнөт окушунда дуан 8 мүнөт кыласын. Узун жазып жазып берет. Эшматнул паланча, түкүнчө паланча деп. Жөн эле ошо кагазга жазылгандардын бардыгына десең, Кудай Таала мадресин билет. Кудайды билбейт дегенде кылышат да, атын айтпасаң болбойт. Паланчанын кызы, паланчанын келини деп айтып отурушат. Ансең деле болот. Бирок ошондордо да Куран окусаң соо көбүрөк болот деген сөз. Арвак деген кандай түшүнсө болот? Арвак деген сөз бул рух, аны арвах рухтар деген сөз. Адам денеден жана жандан турат. Адам өлгөндө дене менен жан экиге бөлүнөт. Ошо бөлүнгөн жанды рухт арвахтар деп коебуз. Чүнкү адам өзү башы бар, этеги жок. Өлүү деген бул төрөлүү, өлүүнүн башы. Өлгөндө дене менен рух эки жака ажырайт бөлүнөт деген сөз. Чүнкү туган, мына ошол эле маселе. Даджалдын фитнасына кайым сактанабыз дейт. Динди карманы менен ошону айтканы келип отурабыз, урматтуу бир тууганым. Биякта айтат, орусча экен, көп мусулмандар өздөрүнүн мамлекеттеринин флагтарын пайдаланышат, аларды үйлөрүн дубалдарына, комнаттарга илип коет дейт. Ислам муну кандай карайт дейт. Эгер ошол флагта мусулманчылыктан башка диндин белгилери жок болсо зыяны тийбейт. Мисалы үчүн кээ бир өлкөлөрдүн флагтарында кресттери бар, э? Эгер ошол өлкөнүн граждани болсо илгенге болбойт, анткени ал башка диндин белгиси бар. Анан жөн гана мисалы үчүн Кыргызстандын флагында эч кандай бир нерсе жок, ошондуктан аны илип алган зыяны тийбейт. Мамлекет катары аны эч кандай проблемасы жок. Этикетке байланыштуу, динге байланыштуу белгилери болсо, анда ошону илгенге болбойт, анткени ал ошол күнөө болуп эсептелинет. Анан башка улутта мен улутум жогору деген мааниде таассуп кылып, илип алып башканы жаман көрө турган болсоң, анда ал дагы жакшы эмес. Мен таассаба фалейса минна. Кимде ким таассуп болуп элден бөлүнүп, өзгө жөнөткөсө бизден эмес дейт. Бирок өзүн урматтап, сыйлап мекенин. Мисалы үчүн мен Меккеде окуганда биздин үйүбүздө Кыргызстандын флагы бар болчу, илип алганбыз терезеге. Жон кылып. Аякта сырт келгенге мыйзам жол бербейт, бирок үйдүн ичине илип алчубуз. Түркияга барсам түрктөрдүн бардыгы эле терезесине флаг түшүрүп алган, патриот болушуп бардыгы. Пайгамбарыбыздын убагында деле туулар болгон, э? Адамдар туура жетелеш үчүн кээде ак туу, кээде жашыл туу мисалы үчүн ошо менен адамдар кетишкен. Ошол сыяктуу мамлекет өзүнүн туусун билиш үчүн бир туу койсо ага зыяны тийбейт, бирок башка диний элементтер кирип калбаш керек. Биз өзүбүздүн ниетибизде ушул кандидатты шайламакбыз. Бирок ушул кандидаттын кишилери акча берип жатышат, биз акчаны алып жетимдерге берип салсак болобу? Сен ниетиң өзгөрүп кетпеди акча берип баштаганда? Мисалы үчүн да. Ал демек акчага сен сатып алгысы келип атса, эртең сени кайра сатып берет деген сөз да. Базардан буюм сатып алсам, эмнеге кайра ошого кымбатыраак сатканы алам да мен соодагер болуп атпаймынбы? Эгер сен акча берип аткан болсо, мисалы үчүн 100 доллар. Эртең сен 150 сатып берет деп ойлобойсуңбу? Аманат бул. Акчасын кетирет. Сага окшогон бирөө эле эмес да. Сага 100 доллар бердиби, сага окшогонду 10 берсе 1000 доллар деген сөз. А бизде миллион шайлоочу бар. Миллионго берсе канча? 100 миллион болуп кетеби ошондо? Акчаны саманга чачып берген болсо, кийин каяктан алат? Каркыраанын жарымы сатабы? Же Жалалабаддын баягын көрүп береби? Же Ак Турбадан ар жагын сатып береби? Кантип акчасын алып келет бул жака? Мисалы үчүн адам ойлонуш керек. Менде ошондой болгон. Кээ бир адамдарга симпатиям болуп, бирок мага акча сунуш кылгандан кийин мен баш тарткан учур көп болду, аябай. Көтөрүп келип, кап менен кап дейин деген калта менен көтөрүп келип акча менен, мына ушул акча. Мени добуш берип коюңуз, мага колду айтып коюңуз. Шундай симпатия кылган адамдар ошолду айттым, демек бул мени сатып албас, эртең мени сатып берет кайра эле. Мен ушуга ылайыктын анын баасына. Мен чубак ажы, урматтуу молдо эке, палан түкүн эмес, мен ушунча акча экем.
Мен ушуну бер десең, мен ушундай кымбатка сатып берет кайра. Адам ушуну ойлош керек, урматтуу бир тууганым. Эгер ушундай болсо, эттен кайтыш керек. Арам, арам. Бирок сен бир адамга ишенесиң. Ошол келсе Кыргызстан өсүп өнүгөт деген ниетиң бар. Анан ошол адамдын үгүт иштерине катышып, ошого үгүттөп, ошого добуш бергиле деп иштесең, сага тыйын берсе бул адал. Бирок өзүңүн добушуңу бергени же башка бирөөнүн добушун берген ага тыйын берсең, добуш сатканы бул арам болот. Арамды кантип бирөөгө бересиң? Жетимдерге кантип бересиң? Жетимдерге адал бериш керек го. Инна Аллаха тайибун ла яхба илля тайиба. Илгери саудиялык бирөө Америкага барыптыр. Бирөө мурдараак барып калыптыр, бирөө кийин жаңы барыптыр. Анан маркетке кирсе, анан алманы урдаптыр бирөөсү. Илгери жүрүп калган, шаар көрүп калган да, алманы чөнтөккө салып туруп, тиги карап калыптыр. Анан эми бир нерсени билеттир да бул деп ойлоп, анан эшикке чыкса, бир кайры сурап отурган бомужга анан алманы белеке бериптир. Да таң калып калыптыр. Өзү урдат өзү белеке берди. Айтты, тууганым, эмне кылганың бул? Урдадан алып келип кайра бумужга бересиң же өзүң жебедиң урдагандан кийин десе айтыптыр ээ депти сен бир нерсени билбейт экенсиң. Аллах таала бир сооп иш кылсаң ага 10 сооп жазат экен. Бир күнөө ишсең бир эле күнөө жазат экен. Мен бир алым урдадым мага бир эле күнөө жазылды. Анан чыгып мен тиги бумужга бердим элем сооп иш кылдым мага 10 сооп жазды. Ошондо бир сооп менен бир күнөө плюс плюс минус болуп кетти дагы мага 9 сооп калып атпайбы? Эми өзүнчө ушундай философия кылат да анан айт жок. Аллах таала тайип жакшы, жакшыны гана кабыл кылат дейт да. А бул садаканы ким кабыл кылат? Өтпөйт бул садака урматты, бул арам. Бул жанагы эме сойкуларда эле проститутка деген бар го. Ошонун бир түрү бул. Эч айырмасы жок. Швецияда жүргөнүмө 2.5 жыл болду. Документ назабынан үйгө бара албайм. Үй бүлөмдү, бала чакамды таштап, балдарыма тарбия бере албай, ушул нерсеге канча күнөөлүүбүз. Мен да ошондой, балдарыма тарбия бере албай калам. Эрте менен кетем, анан кечинде келем, балдарым уктап калган болот. Кече интернетте бирөө жүрөт, ошо эрте менен кетип кечинде келсе, анан бир күн түштө келип калса, ата, бүгүн үйгө жатып кетиңизчи, бала сурантыр да. Ошо менде болгон. Менин балам Абдулла азыр быйыл 9-класс. Анан бир жолу машине бузулуп калып, шейх ооруп калса, ага бара албай үйгө келсем, кирсем эле коридордо мени көрүп, аа деп эле бакырып чочуп үйгө кирип кетти. Аркасына келсем качып эле үйгө кирип кетти. Анан аялым айтты, бул эмне жинди болуп калсам айтат, сени таанып айтат дейт. Мен тааныбай калыптыр. Эртең менен кетесиң, сабактан кийин келесиң, балаң уктап калган бол, ошентип отуруп, бала мени тааныбай калыптыр да. Азырга чейин кээде балдар баз чоңоюп калып айтышат, сиз менен биз аябай чогуу отургубуз келет, сүйлөшкүбүз келет, анан биз дейт сизди таппай калабыз дейт. Менде сабактар воскресенье сабактар болот, анткени адамдар колу бош болгондо мен сабак отуп калсам дейм да. Адамдар башка күнү колу бошобойт. Эрте менен базар күнү эрте менен кечке чейин сабак менде. Балдарым каникулда, мен каникул болбойт мага. Анан мен айтам, балдарым мени кечиргиле, балким кыяматта мени айтасыңар, бирок мен силер жашаган коом таза болсун деп айтам. Эрте менен ондо аялдарга 10 сабакка барыш үчүн саат багындатага даярданышың керек болот. Кечинде эркектерге сабакка чейин даярданышың керек болот. Сабактан кийин куттанга ошентип отуруп алар таап калган болот. Анан мен эмне кылышым керек болот? Мени кечиргиле силер, бирок мен дуа кылам, Кудай таалам силер жаман кылбайт деп айтам да. Ошон үчүн мен деле ушундай кээде балдарыма тарбия бере албай күнөөкөр болуп калам деп ойлойм. Ан эми урматтуу бир тууганым аракет кылыш керек, эгерде ошол балдар тарбия жаман болуп бараткан болсо эптеп кетиш керек. А бияка колго түшүп берсең өздөрү кетире берсеңер баркет деп эле. Кетиреби, кетирбейби? А кетирет, айттым го, кетирет. А? Бесплатно салып берет. Бесплатно салып берет экен. Иш бизде дагы көп, жатат жерде тикенек басып эле. Абдан көп иш бизде. Иш көп бизде. Жер андан бетер көп. Тордой деген базар жатасын алып эле. Магазиндер ачылып кеткен аябай. Ой, ой, иш көп бизде. Айтып кеч көп деп аз бар. Бешөө. Бешөө. Факат. Факат, камса. Демал. Азыр би такдир илля таала. Леса би яди ана. Обычно я много слышу про много жен, что я думаю, что у вас детей тоже. Инди хамсат атфал, у вас уже тан. Она кадер, яни, алия хамса, зауч. Тейб, лима суал? يعني انا فكرت ان انت يعني متزوج ب يا لوتشي буду говорить по-русски нет не بالعربيه بالعربيه انت تعدد وعندك يعني كثير اطفال نعم
أن زوج هذا عنده 5 أطفال إلى الآن. في المستقبل ما أدري. إن شاء الله. Жакында президенттик шайлоо сиз кимди таттыкту деп ойлойт элеңиз. Анткени бул жерде ойлойбуз, Кыргызстан жашоосу жакшырсын деп. Мен өзүм президенттикке кой деп көп айтышты. Мен даяр эмесмин деп ойлойм. Балким убакыт келер. Ар ким өзүн чек арасын билиш, размерин билиш керек. Эч ким размерин билбеген болбойт. Мисирде мынакей эме келди. Ким келди бизде өткөндө? Мурси келди, 2 жылдан бардыгы жок болуп кетти. Эмне үчүн? Адамда команда болуш керек, адам өзүнүн тажрыйба болуш керек, башка болуш керек. Анан жөн эле келип алып көчөгө чыгып, пафосун кыйкырып, анан баарын жоготуп коюп, баланы төрөгөнүң аны баккан кыйын. Ошон үчүн бала тапкандыкы эмес, баккандыкы деген сөз бар. Адам жете турган өзүнүн ийгилигин сактап да калыш керек. Мына азыр көптөгөн кандидаттар барат, добуш берет, бирок добуш сактай албай калышы мүмкүн да. Ошон үчүн адам карап көрүш керек. Муну бул шайлоодо кимге добуш берем, өткөндө кимге бергим, кийинкиде кимге берем деген. Бизде салыштырмалуу теория болуш керек. Ахвану шаррейн, 2 жаман жакшы деген сөз бар. Жакшыны таба албайбыз периштени. Мен дайым айтам, шайлоодо кимдерди колдош керек, мындай. Критерийлери бар, 10 критерий бар. Ошо 10го бардыгы жооп бербейт. Эгерде мага койсоң да мен бардыгынан чогултуп бирөөнү шайлайт элем да. Темир Сариевди мунусун алат элем, Сооронбай Жээнбековду мунумунолорун алат элем, Бабановду мунусун алат элем, өзүм мунум кошот элем, анан бирөөнү даярдап ушуну шайлай дейт элем, бирок ал биздин колубузда жок экен. Азыр бизде өтө тургандар кимдер? 2-3 эле. Бардыгы эле эмес. Анткени алардын мүмкүнчүлүгү бар. Ошонун арасынан бизге пайда бере албаса дагы зыянын тийгизбейт. Жок эле дегенде биздин мусулманчылык абалда ушундай абалда туруп берсе, бул элибиздин, мамлекетибиздин эгемендүүлүгүбүздүн сакталып калуусуна себеп болот деген түшүнүк менен. Азыр бардык кандидаттарды алып келгенде эле бардыгы эле аракты жок кылып, анан жумуштар заводдорду, фабриканы ачып берип, биздин бардыгыбыз Кыргызстанга барып, май көй сүткөр болот дегенде мен алысмын. Урматтуу бир тууганым. Бирок ким келсе стабилдүүлүк болуп калат, ким келсе кайра тетири кетип калат деген маселе. Биздин Хизбут Тахрир туугандары шайлоого барбаш керек. Ислам халифат палан түкүндө баш тортуп ачпайбы? Аларда мындай динди түшүнө албай жатат, урматтуу бир тууганым. Москва бир күндө курулган эмес. Ошон үчүн биз кайсынысын кылсак бизге пайда бербесе дагы зыян жеткирбейт, зыян бербейт деген маанини билишибиз керек. Мамлекет жоголуп кеткен өтө коркунучтуу. Билесиңер, Украина азыр кандай абалда туруп атат. Түркиянын өзүндө проблемалар кандай көп экенин билип атасыңар. Сирия эмне болду? 10% алевилер башкарып отуруп, азыр Йемен кандай болуп атат мисалы үчүн. А биз Кыргызстан ошого жол бербешибиз керек, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн мен позициямды силерге билдирдим. Мен Сооронбай Жээнбековду колдойм деп айттым. Аны айтканга мен ызычуу болуп кетчи. Чуу агачы бузулду, молду адилеттүү болуш керек эле, калыс болуш керек. Дагы кандай калыстык керек? Калыстык качан болот? Экөө окшош болуп туруп, анан бирөөгө тартсаң ошондо адилетсиздик болот. Ортого туруп берсең калыстык болот. А эгер экөө окшош эмес болуп, бирөө мамлекетке көбүрөөк пайда алып келет, же жок дегенде бирөөсү көп зыян, бирөө зыян алып келбейт мамлекетке, пайда алып келбесе дагы зыян алып келбейт, же зыян азыраак болот десең, ошону тандаган калыстык деп мен түшүнөм. Туура, мен айтпай деле койсом болот болчу, үн чыкпай эле жүрө берсем мага жакшы болот болчу. Бардыгы менин досторум ушу катышып аткандар. Ошолордун бардыгы менен ушинтип чай ичип, мындай теске отурам. Бирок акыйкат бардыгынан жогору туруш керек. Мамлекеттин тагдыры биз үчүн биринчи орунда. Ошол жерде биздин балдар жашайт ошол жерде. Ошол жерде эркин болот, урматтуу бир тууганым. Ошол жерде кадимкидей кыйкырып басып жүрөбүз. Ошондуктан мен ушул шайлоодо Сооронбай Жээнбековду тандадым. Ал киши периште эмес. Алкыш адашы мүмкүн. Балким мамлекет жакшы эмес болуп калыш ыктымалы бар. Бирок мен кудай эмесмин го бардыгын билип алгандай. Мен болгон ошонун үйүнө баргам. Айттым барганда үйүндө койдун устукан тартат десем чубак ошонун жеп атат. Жок андан эмес. Маселе үйүндө салт сана камтылат. Үйүндө намаз окулат. Эгер адам үйүнө бирөөнү чакырса, демек сенден коркпойт, сага жүрөгү ачык деген сөз. А башка бирөөнүн үйү аялы ким экенин билбейсиң, анын аялы ким экенин билесиң, балдар ким экенин билесиң, колго суу куят неберелер өздөрү өзү кызмат кылып отурат. Демек бул алдай турган адам эмес. Бекте турган нерсеси жок деген сөз да. Балким өлүктүрүп жибербейт Кыргызстанды, бирок зыян келтирбейт. Мен муфтий убакта ал Ошто губернатор ошондо барганда түндө саат 11 иши бүткөндө келип, мен баласы менен теңмин анын. Ажеке муфтиси мага бата бериң деп бата берсе туруп бата алган адам. Эми ошол адамдан эми жамандык
күтпөш керек ко, балким андан күчтүүлөр бардыр шайлоочулардын арасында. Бирок минтип карап отурсаң алардын реалдуу шанстары аз болгону үчүн мен ошол кишиге добушумду бердим. Башка бирөө бар, кыйындай бир реформаларды кыйын биле тургандыр мисалы үчүн. Балким иштин көзүн кыйын билиши мүмкүн. Бирок деген мен тагдырымы жанагында риск деп коёт, кыргызча тобокелге сала албайм мамлекеттин тагдырын. Мына ошол себептен мен ошого токтолуп ачык эле айттым. Буга мен болгон кадыр баркым ортого коюп, таразага салып айттым. Адамдар айтты, Шубагажы, кадыр баркыңызды антип кетирбесеңизчи деп. Мен айттым, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн, элдин кызыкчылыгы үчүн, диндин келечеги үчүн колдонулбаган кадыр барктын мага кереги жок. Аны Кудайым берген, Кудайым өзү алат. Эмнеге кадыр баттырда турасың? Ошону айтсын деген. Эртең кыяматта келет, эмнеге айтпадың сен деп келет. Баарын шайлай бергиле дей берген менен баары бирдей эмес. Кече бир айтты, демошо жака барып дагы айтып келиңиз. Аяктындагы адамдарга Сооронбай шайлай деп айтыңыз деп бирөө мени каршылады. Мен айттым, Германияга токтойм, Ангелага айтам, анан бияктын падышасын билбейм дедим атын. Бирок Ангелага айтып коем дедим. Беркелге. Орусча суроо экен, сиз бул жерден Аср сүрөсүн айтып атканда акыйданы, анын өз ара мамилени, даабатты, сабырды айттыңыз дейт. Ушунун өзү дейт, биздин религия динибиз бул система для жизни, ошондайбы дейт. Жашоонун системасы ошондай. Эң толук система бул ислам дини гана. Ислам дини, урматтуу бир тууганым, мечитте да ойлоштук, андай эле эмес, үй бүлөдө жок андай эмес. Бул жашоонун бардык катмарында. Эгерде саясаттын өзүндө же дипломатияда мисалы үчүн да, же болбосо жанагындай муниципалдык башкарууда, же мыйзам чыгарууда, айтор кайсыл жерде исламды колдоно турган болсоң, ошол жерде адилеттүүлүк сөзсүз түрдө болот деген сөз. Пенсия маселеси боюнча карылардын укуктары, балдардын укуктары, жанагындай дом престарелых деп коет. Ошолор боюнча мисалы үчүн эркектер, аялдар, көчө жаныбарлардыкы боюнча ошолордун бардыгы мусулманчылыкта бар маселе. Бул бүтүндөй система. Бул жанагындай башка диндегилер бар, алар эмени гана адеп бакылакты гана ордого коюп койгон, андай эмес биздин дини. Биздин динибиз толук дин. Брат, который задал вопрос, хотел, чтобы ответ на русском языке. Кто-то, брат, может, переведет? Мы им сказали, что после ухода шейха, тот рядом, который помощник сидит, они переведут, иншаллах. Иншаллах. Биз азыр үйдөн алыстабыз, намаздарды касыр кылып окусак болобу же кандай жеңилдиктер барбы дейт. Үйдөн алыста болгондо ошо барган жерде 15 күндөн көпкө ниет кылып кала турган болсоңор толук окуйсуңар кадимкидей эле. Анан бизге окшоп келип 3 күндө 4 күндө кетем десеңер анда касыр окуйсуңар. Намаздардын парызын гана окусак кандай эгер убакыт тар болсо, ооба. Убакыт тар болсо анда парыз деле окуйсуңар. Бирок колдон келип сүннөттө окуш керек. Сүннөттөрдү калтырган барып парызды калтырып коет. Да бирок машинада кетип атканда, жумушта болгондо телефон чалып чыгырып кала турган болсо, анда ал убакта парызды гана окушка туура келип калат. Түшүнүктүү туугандарым, парыз калбаш керек ал убакта. А кээ бир адам сүннөтүндө окуп анан парыз окулбай кетип калат кайра жумушуна. Жок, анын кереги жок. Сүннөт окулбаса дагы макул парыз окулуш керек. А убакыт болгондо сүннөттө окулуш керек. Кээде сен вызов менен иштейсиң да, дароо кетишиң керек болот, чынбы? Чыкырганың. Скорый иштеп калышы мүмкүн, мисалы ошондо парыз деле окуп алган үлгүрсөң эң жакшы болот. Иш бүткөндөн убакыт чыга элек, сүннөтүн да окуп ал деген сөз. Бизде айтылат, Ханаф мазхаб дегенде муфти, аалым отурса, адамдар келип суроо атат да. Ошондо бешимден 4 тереке сүннөтүн окуп, анан 4 тереке парызын окуп отурбастан, 4 тереке сүннөтүн ордуна адамдарга фатва берген жакшыраак, кийин парызын окуп кайра фатвага чыксын дейт. Сүннөт өзү үчүн ал эми жооп берген элге пайдалуураак деп айтылат да. Ошондо китептерибизде бар, урматтуу бир тууганым. Анан кайра чыгып семи чыга турган болсоң анда кереги жок. Амаро жей турган болсоң. Эне баласына мээримин төкпөсө күнөө болобу дейт. Күнөө болот. Ошон үчүн биз балдарды бала бакчага бербегиле эле эне өзү баксын деп айтабыз. Эне мээримин төгүш керек. Эне 2,5 жыл эмизиш керек баласын. 2,5 жыл эмизбей тез эле сүттөн чыгарып койгон энелер балдарына зулумдук кылган болот. Жана ар кандай прививканын бардыгы ошол сүт ичпегендиги үчүн. Эгерде эненин сүтүн бала толук эмсе эч кандай прививканын кереги жок тууганым. Ден соолугу чың болот. Мына көрдүңөр, биз билбейм мындай бир бойлору кичинекей ошол сүт ичпеген үчүн жакшы бардыгыбыз. Төбө кылганбыз да. Ал ошо жакшы эмес. Акыл эс да толук болбой калат ошон үчүн, эненин сүтүн эмбегендиги үчүн.
Семьяны биринчи орунга койбой, башка бирөөлөрдүн көңүлүн алганга кандай карайсыз дейт. Албетте үй бүлө биринчи орунда болуш керек, бирок башкалардын да көңүлдөрүн алыш керек. Бири-бирине мындай эме болбойт. Илгери бир суроо бар эле. Айтат, сен атаңды жакшы көрөсүңбү, апаңды жакшы көрөсүңбү деп. Жок, ал эки болсо жакшы көрүлөт. Атанын өзүнүн орду, апасынын өзүнүн орду бар да. Экөө бири-бирине салыштырбайт да, мисалы үчүн. Анан ошон үчүн семьянын өзүнүн орду бар, башка бирөөнүн дагы өзүнүн орду бар. Достордун өзүнүн орду бар. Анан буга көңүл буруп, башкага көңүл бурбай коёт деген туура эмес. Ата уул баланы канчалык деңгээлде эркелетип чоңойтуш керек же ар дайым эле какус кылып туруш керекпи? Какус кукус кылгандагы керек, анан жакшы айткандагы керек болот. Балдарды толук эркелетип гана чоңойтуш керек деген бул туура эмес тарбия. Балдарга өз убагында какус кукус кылып туруу бул исламий тарбиянын ишинде бар. Атадан энеден бала сестен да туруш керек, э? Коркуу дагы бар, үмүт кылуу дагы бар, сыйлоо дагы болуш керек. А кээ бир мына силер иштеп аткан жерлерде толук сыйлама, коркуш керек эмес, толук сыйлаш керек, өз ара түшүнүш керек дейт. Дагы балдар атене балдарга мындай бир какус кукус кылбайт деген тарбия бул туура эмес маселе. Айшенебизден рыбаят бар, мен Абдрахмандын балдарын анчамын чыгырып деле койчумун деген. Абдрахман бул акеси болот, Айшенебиздин акесинин балдары. Анан биз ошентип эле чоңойгонбуз, бардыгыбыз жаман болгон жокпуз, апабыз жаман көрүп калган жерибиз жок, атабыз жаман көргөн жерибиз жок, урганды уруп эле коюшчу эле, жакшы нокай кылып эле ордуна келип калчубуз бардыгыбыз, анан кайра эле жүрө берчүбүз. Тарбия анан бир маселе. Тарбия берүүчүлөр тарбияны жана режимге киргизип алат дагы, минтип сүйлөш керек, минтип айтыш керек деп. Эң туура тарбия адам өзүн тарбия кылыш керек. Сенин балаң сен кандай тарбияласа сендей эле болот. Кандай тарбияласа сендей эле болот. Ошон үчүн сен өзүңө туура тарбияласаң, балаң ошондон кыйналып тарбияла олтурба сен. Сен болгон дин менен жаша, ошол балдарыңа тарбия. Түшүндүңбү тууганым? Атайын тарбиянын китеби жок. Сен өзүң туура тарбия алып жаша, балдарың сени ээрчийт. Кааласаң каалабасаң. Кыргызча муну алма сабагын алып түшпөйт деп айтат. Алманын сабагы түбүнө өчө, дөрөтүнө түшпөйт барып. Алманын түбүнө өчө, ошол жерде как болот туруп туруп эле. Ажырашып кеткенине 2 жыл болгон, талагын алыш керекпи же башка шарттары бар, талагын алган эмес дейт. Ажырашкандан кийин кантип ажырашкан ошону такташ керек. Анткени ажырашканда талак түшүп калыш ыктымал дагы бар. Анан түшпөй калыш ыктымал дагы. Ошон үчүн талак маселесинде мындай көзмө көз сүйлөшкөн жакшы болот. Мен бир христиан менен сүйлөшөм, ал мусулман тууралуу түшүнүгү жок, ий нике жөнүндө түшүнүгү жок. Мен турмушка чыксам кийин түшүндүрүп мусулманга өткөзүп койсом болобу дейт. Ага чейинки жашооңо зына болуп эсептелет. Ошон үчүн мусулман болсоң андай турмушка чыгам деп алып келсеңиз, мына молда экебиз Кудайга шүгүр бар экен, түшүндүрүп берет иншаалла. Силерге Кудай бериптир кайра экебизди. Мен келип бул кишинин аябай сүйүндүм чындыгында. Ошон үчүн баарыңар келип бул кишиден Куран окуган, Куран абдан жакшы окуйт. Кайра эке Жыргалкарда сабак алган, атайын сабак өткөзүп турсаңар бул жакшы болот. Сөзсүз түрдө үйрөнүп алышыңар керек. Бул жерде жүргөндө мындай бир өзүңөр таанып, таанып алган бирөөлөрдөн ала бербегиле эле бир нерсенин бардыгын. Ар кандай багыттагы көз караштагылар бар. Түшүнүктүү. Ошон үчүн биз билген, тааныган адамдардын өзүнө сабак алсаңар, бул аз болсо дагы саз туура деген сөз. Анан өзүбүз билбеген башка бирөөдөн алып алып барып бизге проблеманын кереги жок Кыргызстанга. Биз кичинекей жер. Биздин сатып алган үйдүн ээси бар экен. Балдарыбыз деле кээде чочуп турушат. Эркектердин келебети көзүбүзгө көрүнөт. Куранды коюп коебуз, кандай кылып тазалайбыз? Үйдө азан айтылыш керек жана Куран коюп коюш керек. Арча түтөтүп турса жакшы болот. Жанагыдай эмени эме Ауут деген ошогон жакшы түтүндөрдөн чыттатып турса, таза болсо баары кете берет. Анан азан айтылып турган жакшы, Куран окулуп турса бардык ордуна кетет иншаалла. Андан кыжалат болбош керек. Мен хирургияда жумуш иштейм. Ич кийимдери жок, аял жана эркек пациенттерди карайбыз, жыныстык органдарын кармап иштегенге туура келет, тапкан акчам арам болуп эсептелеби дейт. Мен бул жак аксакал дептир. Мен жашым 42 да. Бирок 42 да илгери аксакал болуп калышчу. Илгери 42 да аксакал болчу бардыгы. Туура эле сөз. Иштегенде сиз колуңузга колгап кийип иштесеңиз бул жакшы болот. Анан авреттерди мындай көз менен карап, рахаттанып карабаш керек. Ошол карабаган аракет кылып иштесе бир жөн, тартип ошондой болсо. Колго колгап кийиш керек, ошо дененин жылуу өтпөй турган болуш керек.
колгап кийип, анан ошол мүчөлөрүн андай көздү салбай, көз сактап иштеген аракет кылсаңыз, акчаңыз адал болот. Анткени кээ бир иштерди аялдар аткарыш керек, эркектер аткара албайт. Ошон үчүн ага уруксат бериле турматтуу бир тууганым. Сакташ керек көздү. 2 жыл мурун үйлөнгөнмүн. Аялым менен 1 жыл мурун келгенмин. Аялым бир жумадан кийин кетип калган туугандары чакырып алган. Кыргызстанга баргандан кийин бир айдан кийин ажыраштырып алышкан, бирок 1 жыл өттү талак бербедим. Мен бул жакта иштейм, жумушум жакшы, айлыгым дагы жакшы, мен Кыргызстанга барышым керекпи дейт. Ажыраштырып алган деп атпайсыңбы? Эми аялың жашаш үчүн алар сен жашатпай койсочу эмне кыласың? Жекече сүйлөшүш керек сен менен дагы, анткени бир бетке жооп берген татаалыраак бул маселе менен. Китеп адамдары бир сүрөдө өлтүргүлө дейт, башка вариантта өлтүрбөгүлө жихат убагында кайсыңыз туура дейт. Ошол жихат убагында, эгерде алар сага каршы чыгып аткан учурда гана өлтүр деген сөз, анан жөндөн жөн өлтүрө берсең, чымчыкты өлтүрсөң деле күнөө болот. Ал туура эмес маселе. Ошол сага каршылык көрсөтүп душмандык кылып аткан учурда. Анда ошол анда ал ошондо өлтүргөнгө туура келет. Алар сени өлтүрөн издеп жүргөн учурда. Анан жөн эле бар баса калып өлтүргөнгө уруксат берилбейт. Бул согуш убагында душмандар даяба деген сөз. Эгер сен өлтүрөм деп атса, анда сен дагы ошолорго каршы турушуң керек деген маани. Наскиге мас тарткандарга уюса болобу же болбойбу дейт. Биздин этикатыбыз боюнча наскиге мас тарткан наски калың болуш керек. Ошол наски менен кеп үчү жок. Бир 5 километрге бассаң жыртылбаш керек. Бутуңа келсең шыпырылып түшүп калбай турган болуп, мас тартканда колуңдагы суу бутко өтпөй турган болгон гана наскилерге мас тартат. Бул деген жанагы орустардын валенкеси. Же ошонукөсү. Андан жукараак наскиге мас тарткандарга эгерде сенин көзүңчө мас тартып өтсө, мисалы үчүн, анда уйганга болбойт. А бирок үйүнөн тартып келсе же сен көрбөсөң, анда боло берет. Анткени ал бутун жууганда ойлойсун. Бул боюнча пайгамбар 3 хадис бар, экөөсүндө ошол жанагы байпак деп келет, анан бирөөсүндө бутту жылыткыч деп келет. Бул деген сөз ошол ошол бутту жылытуу үчүн кийилген. Пайгамбар алейхиссаламдын убагында байпакты бутту жылытуу үчүн кийген. Байпактарга мас тарткан деген сөз. А биз азыр биздин байпактар бутту жылытуу үчүн кийбейбиз. Батинкени эмне батпай калбасын, жылуу оңой кийилсин деп кийебиз да. Бутту жылуу үчүн кие турган байпактар бөлөк болгон. Ошон үчүн 3 хадистин Жамалиддин Касимидин китебинде келет, экөөсү байпак, бирөөсү бутту жылыткыч деп келет. Ошондуктан жука байпактарга болбойт. Аттахиятты үсөмөй көтөргөн жөндө түшүндүрүп койгулачы дейт. Аттахиятта ушундай отурабыз да, ашхаду ан ла дегенде көтөрөбүз. Эки манжаны бириктирип, ортон кол менен муну эмени баш бармакты чогултуп, анан көтөрөбүз. Ашхаду ан ла илаха илля деп кайра түшүрүп ошо ойдон калат. Шафи мазхабы ашхаду ан ла деген боюнча ошо жерде турат, анан кийин бүткөндө түшүрөт. Ал эми Ханбали мазхабта Аллах деген сайын көтөрүп атат, Малики мазхабта моундай кылып кыймылдатат. Айтып алганда түшүнүгү бар, биз бир гана жолу көтөрөбүз. Бирок көтөрбөсөңүз намазыңыз бузулбайт. Анткени ал ошо сүннөт менен мустахаб ортосунда Мулла Али Каринин Тазйинул Ишара деген китебинде келет.